Азыркы учурда Ош мамлекеттик университетинде жыл жыйынтыктоочу азем уюштурулду. Анда ОшМУнун заманбап лектору, заманбап окутуучусу, педагогикалык дебют 2025 жана заманбап окуу усулдук колдонмо сынактарын уюштуруу өткөрүүгө салым кошкон эксперттик топ, катышуучулар, 12-түштүк аймактык жогорку окуу жайлар аралык студенттик олимпиаданын жеңүүчүлөрү жана аларды даярдап алып барган окутуучулар сыйланды. 20-июнда өткөн иш чараны окутуунун сапаты жана методикалык камсыздоо бөлүмү уюштуруп, ага профессордук окутуучулук курам жана студенттер катышты. Мындай кароо сынактар педагогикалык кызматкерлердин чыгармачыл ишмердигин өнүктүрүү, инновациялык иштелмелерди жана технологияларды колдоо, билим берүүчүлүк ишмердикти, жетишкендиктерди стимулдаштыруу максатында жыл сайын уюштурулуп келет. Олимпиада боюнча жети ошол регионалдык, 12-аймактык олимпиадалык болуп, Кыргыз Өзбек университетинде болуп өттү быйыл. Мына ошондо дагы жети окуу жайдын ичинен, түштүк аймагындагы окуу жайлардын ичинен Ош мамлекеттик университети биринчи орунду ээледи. Элина Майрамбек кызы, Равшанбек Каримов, ОшМУ жаңылыктары.